Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер! Бүгүн 7 март 2025. Алдыда банктарды көргөзүп беребиз, туугандар. Мынакей, аял затынын эртеңки эл аралык майрам менен куттуктамакчымын. Биздин каналдын катталуучулары, көрүп жаткан эжелер, карындаштар, базар өтө күчтүү болуп атат. Канчадан тюльпандар? Я 150дөн, э? Мына, 150дөн экен. Анда эмесе банкты көрөбүз, кандай болуп жатат банктарда курста. Бул жер аябай эле көп экен бүгүн, 7 мартка карата. Эртең андан да көп болушу мүмкүн. Мына, достор, гүлдөр. Туугандар, анда кеттик. Эгер обменка көрөм десеңиздер, подсказка болот, подсказканы бассаңыздар, обменкаларды көрөсүздөр. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги банктарды көргөзүп беребиз, туугандар. Туугандар, Бакай банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 94 сом 20 тыйын, евро дагы өсүп калыптыр, рубль 97 тыйын, казак теңгеси 0,12 тыйын, кытай юани 11 сом 60 тыйын. Бакай банк, Моссовет жакта жүрөбүз, туугандар, обменкаларды көргөзгөнбүз. Ислам банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 97 тыйын, сатуу 99,5 тыйын, казак теңгеси 0,12 3. Эко Исламик банк. Достор, Айыл банк. Айыл банкта 1 АКШ доллары 87 сом 30 тыйын, 1 евро 94 сом, 1 рубль 97 тыйын, сатуу 1,01, 1 казак теңгеси 0,11,5 тыйын. Айыл банк. Байтушун банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 97 тыйын, сатуу 1,01, казак теңгеси 0,11,5 тыйын. Байтушун банк. Финка банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 94 сом, рубль 97 тыйын, сатуу 1,01. Туугандар, достор, ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Бүгүнкү жума күнүңүздөр менен! Бизди ар дайым колдоп, лайктарды аябай басып жаткан бир туугандарга терең ыраазычылык. Ар дайым көргөзүп берип турабыз. Сиздер менен Данияр болду.